Кечээ 1 май күнү Кара Суу районунда улуу жеңиштин 74 жылдыгына жана эмгек ардагери Исмаил Матраимовдун жаркын элесине арналган волейбол жана кичи футбол боюнча мелдеш болуп өтүп, ага жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков, вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жана бир катар парламент депутаттары, чиновниктер жана коомдук ишмерлер катышты. 15 миңден ашык адам катышкан спорттук иш-чара спикер Дастан Жумабековдун куттуктоо сөзү менен ачылды. Ушул иш-чараны уюштурган Исмаил атабыздын балдарына, анын урпактарына мен терең ыраазычылык билгиземин. Ушунча элдин башын кошуп, ушунча спортсмен балдарыбызды бир жерге алып келип, аларга жакшы майрам тартуулап турат, жакшы азем тартылып турат. 8 жылдан бери өтүп келген бул мелдешке Исмаил Матраимов коомдук фонду тарабынан 1 миллион сом коюлуп, Кара Суу районунун 17 айыл өкмөтүнөн футбол жана волейбол боюнча бирден командалары күч сынашкан. Исмаил атабыздын элесине мына уже 8-жыл быйыл өткөзүлүп аткан турнирде жолугушуп отурабыз. Бул жылдан жылга кандай десек, деңгээлүү күчтүү турнирлердин бири болуп калып атат Кыргызстанда. Кара Суу районунун 17 айыл өкмөтүнөн ар биринен бирден команда, футбол жана волейбол командалары катышып, 2 күндүк чоң мараке. Призовой фонд волейбол жана футболго 1 миллион ортодо байге коюлат. 2 күнгө созулган белдеште 30 адыр командасы волейбол боюнча 1-чи орунду багындырып, 150 миң сом байгени утуп алган. Ал эми 2-чи орунду Сары Колот, 3-чү орунду Кызыл Суу айыл өкмөтүнүн командалары ээлеген. Кичи футбол боюнча Жоош айыл өкмөтүнүн Жоош командасы 1-чи орунга ээ болуп, 130 миң акчалай байгеге ээ болгон. Ал эми Агартуу командасы 2-чи, Кызыл Суу командасы 3-чү орунду ээлеген. Иш-чарага конок катары катышкандар мелдештин жогорку деңгээлде уюштурулганын айтышты. Бүгүнкү өтүп жаткан Исмаил ата фонду өткөргөн иш-чара эң жогорку деңгээлде, эң султанарлуу деңгээлде өттү. Мындай деңгээлде дагы көп оюндар өткөрө берсин. Ушундай атактуу адамдар бар экен, атактуу адамдар өткөрүшүп атат. Мына өзүңөр көрдүңөр, бүгүн Исмаил ата, Исмаил чоң ата фонду болуп аталып калды. Райымбек ато деп айтып жүрүштү. Бүгүн жакшы иш-чара болуп атат. Ушул деңгээл дүйнөлүк деңгээлге чейин жетсин. Урматтуу сыйлык алгандар, сыйлык силердики, сыймык элдики болсун. Ал эми иш-чараны уюштуруучулардын бири, жогорку кеңештин депутаты Искендер Матраимов аталган белдеш эч кандай саясаты жок эле 8 жылдан бери өткөрүлүп келгенин айтты. 8 жыл мурун биз ушу иш-чараны уюштура баштаганбыз, 8 жыл, 9 жыл болуп калды. Жылдан жылга мунун популярдыгы өсүлүп атат. Жылдан жылга мунун элге болгон кызыгуусу көбөйүп атат. Мен ошого гана сүйүнөм. Бүгүнкү иш-чарага мен өзүм ошол жогорку кеңештин депутаты катары өзүм жакшы саналаштарым, бирөөдү урматтаган, сыйлаган жакшы коллегаларымды баарын ушу иш-чарага катышып бергил деп чакырдым эле майрам күндөрү. Ошолор дагы мени ошол урматтап, сыйлап, бири бирибизге болгон мамилебиз түз экен, ушу иш-чарага келип катышып берди.